Ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен! Ушул унаа сатылууда, Mercedes Benz С класс, 1999 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,8. Миллениум. Дөңгөлөктөрү кышкы болгондо куюлган дисктерде. Салонун өтөлү эми. Отургучтары кожа. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө airbag бар жана капталкы эшиктерде дагы бар экен, мынакей СРС. Так, андан кийин алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр жана бул баскыч болсо багажникти ача турган, кондиционер, бул жагы болсо система стабилизации дифференциалов. Так, эми аркаңкы орундуктарын көрсөтөйүн. Шумоизоляция болгон экен, мына көрүп атасыздар, глухой неме, үндөр. Так, мына багажный жагы, мына моторный отсек жагы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,8 дедик. Чындыгында мына жакшы тартат мындай мотор менен. V-образный мотор деп атат ээси. АБС, гидравлика, эми булар само собой болот. Коробкасын айтпай калыппыз, механика коробка. Эми эң кызыгы ушул баасы болуп турса керек. Айтылыш баасы 250 000 сом деп атат. Ошто болобу? Унаа Ош шаарында. Ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин. 0773. 0773. 89. 89. 54 74. 54 74. WhatsApp номери дагы ушул экен. Өзүбүздөн айта кетели, урматтуу көрүүчүлөр, биздин канал аркылуу да ушинтип унааңыздарды сатыңыздар. Эгер Ош шаарына келип ушундай жанын тарттырганга мүмкүнчүлүк бар болсо, мен өзүм тартып берем. Эгер алыста болсоңуздар, убактыңыздар жок болсо, үйүңүздөрдөн, үйдө отуруп алып деле сатсаңыздар болот биздин канал аркылуу. Ал үчүн биздин WhatsApp номерге фото, видео тартып, унааны жөнөтсөңүздөр, биз монтаждап, анан кийин жарыялап чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.